Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен сиздерге салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Жаңы Ноокат айылдык аймагынан сиздерге салам айтабыз. Жаңы Ноокаттан эки өспүрүм кулун тайлар сатылат экен. Сиздерге маалымат берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай байкап туруңуздар, кандай өспүрүм тайлар чыгат, мына чогуу күбө. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар, туугандар. Мына биринчи номердеги кулун тай ушул экен. Ээси Мухаммед маалыматты берет буюрса. Мухаммед, ассалому алейкум! Ассалому алейкум, аке, кандайсыз? Ден соолук, жакшы, иштер жакшы, Мухаммед? Жакшы, иштер. Кулундарды сатууга койдуң буюрса. Жакшы, рахмат. Эки кулун чыгат экен да бул чыгарылышта. Ооба, бүгүн эки кулун чыгарабыз. Булар эми кулундар тууралуу кичине маалыматты көрүүчүлөргө берип өтөлү. Мына алды аркасы бирдей келишкен кулун экен, мына тору кашкабы, нарыраакка кичине бастырып. Болду, эми токтотуң. Эми сынында сөз жок экен жаныбар. Эми бул каяктан келген, породасы кандай, айтчы эми булардын өзүң көрүүчүлөргө маалыматты жеткирип өт. Өтө соруулары, көкүрөктөрү да жоон нерсе экен. Аке, бул Башка убакыт. Россиядан келген. Россиядан келген. Ооба, өзүбүз тандап, энчиге деп алып келдик эле. Энчиге деп келген. Россиянын каеринен келген эми булар? Бул Новосибирскийден келген. Новосибирден. Ошондо бул өспүрүм жашы кандай болуп калат? Жашы кулун, аке, 1 жашка Кулун. Июлда толот. Июлда 1 жаш болобу? Азыр Ооба. жашына жете элек. Кечки тайлар, ооба, экөөсү тең. Бою канча чыгат? Боюну билбейм, аке, өлчөбөйт. Ден соолугуна жооп бересиң, э? Төрт казыгы таза, туяктары, мына көкүрөктөрү. Бирокка бурсаңыз эми мындай көкүрөктөрүн. Таза. Жебитиши? Жебиш тиши жакшы, курсагын эми көрүп турасыз, аке, чоң аттыкындай. Бул көктө турабы же куу казык турабы азыр? Азыр бойдо кичине кичине бийик. Көк жеп атат. Кичине кичине көк жеп атабы? Мына көкүрөктөрүнү көрүп турасыздар. Али жем жей элек. Булар минилгеле элек болсо керек эми, кулун жашына да жете элек болсо. Июлга 1 жаш, а? Июлга 1 жаш, ооба. Кличка коюлду, коюлбадыбы эми буга? Жок, кличка койгон жок. Кличка коюлган жок. Чаткастарын дагы көрүп турасыздар. Мына палбан, алды аркасы бирдей квадрат нерсе экен да. Ооба, 4 санат болот да. Эми кулун экен, болгондо сиздерге көрсөтүп өтөбүз, туугандар. Баасы канча эми бул биринчи номердеги кулундун? Баасы 220 000, аке. 220 000 сом. Ооба. Сүйлөшүүлөр болот буюрса. Ооба, сүйлөшүүлөр болот. Биринчи номердеги кулун ушул болду, туугандар. Жашына жете элек тайлар экен, көрүп турасыздар. Ден соолугуна, жеп ичкенине жооп берем деди. 220 000 деп баасы айтылды, туугандар. Мынакей, көрдүңүздөр, биринчи номердеги кулун 220 000 сом. Бизден алыстабаңыздар. Мына экинчи номердеги тайдагы, бул дагы кулунтай экен. Экинчи номердеги кулунтай дагы мына келди. Экранда көрүп турасыздар, туугандар. Бизден алыстабай туруңуздар. Кандай породасы, кандай, кайсыл жерден келген, Мухаммед да буга да маалыматты берет буюрса. Зирек кулундар экен. Жакшы өспүрүм издегендер Мухаммед менен байланышасыздар. Мухаммед, эми муну дагы айтчы эми, бул дагы Россиядан келгенби? Токтоп туруң эми. Ооба, аке, бул Омскийден келген. Бул Омскийден. Эми ошо июльге 1 жаш болот, экөө почти бирдей эле туулган. Экөө бирдей. Ошондо булар кичине кечки кулундар Кечки экен да. кулундар, ооба. Жашына жете элек экөө тең. Жашына жете элек, тишини эми көрүп ала берет келип. Сууда жүрүптүр жаныбар. Терлеп кетти. Тердеп кеттиби? Төрт казыгы таза. Төрт казыгы таза, аке. Тандалып келген Россиядан. Экөө да энчиге деп тандап, уверенный, экөөсүнүн да линиясын билебиз. Линиялуу тайлар буяктан, а? Ооба, ошон үчүн тандап алганбыз. Эми акча керек болуп Сатыш керек деп болуп чечтик, калды. А. Сатыш керек болуп. Буда да кличка жок. Жеп ичишине, Буга- ден соолугуна жооп бересиң кулундун. Бунун Ооба. бойлорун өлчөбөдүңбү экөөнүн тең? Жок, боюн өлчөгөн жок. Мына арка алдыны көрүңүздөр. Көрүп турасыздар, жакшы өспүрүм издегендер. Бияка кайтарып бастырыңчы эми. Басы ден соолугуна жооп беремин деди мына ээси. Энчиге келген тайлар экен да экөө тең, э? Ооба. Жейиши абдан жакшы, чоң аттай жейт. Курсагын көрүп атасыз. Курсак салып коюптур. Бул дагы көккө чыккан. Көк жейишип атат. Эми экинчи номердеги мунун баасы канча, мунун баасы эми? Мунун баасы да ошондой эле, 220 000. 220 000. Кеми сүйлөшүүлөр болот, а буюрса. Ооба. Номерлериңи айтып өтсөң эми. 0755 99 99 60. +996 755 99 99 60. 99 99 60 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, туугандар. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар.